30 лет нашей жизни независимости, они показали, что пора уже одуматься и пора уже возвращаться. Вот. Вот. Да. Свободная жизнь хорошо, но пора возвращаться домой. Бизге эгемендүүлүк жетиштүү дейт, биз артка кайтышыбыз керек дейт, баягы жакка барышыбыз керек кайра деп Марат Аманкулов деген азамат сүйлөп атыптыр. Эркин жашаган жакшы, бирок баары бир барышыбыз керек деп. Мен андай жашоону каалабайт элем. Мен тизелеп, өрмөлөп, бирөөнүн колун карап жашаганды каалабайт элем мен. Сиздер кандай дейсиздер? Бул эгемендүүлүк үчүн канча кан төккөнбүз биз? Биз эркин жашайбыз деп канча күрөш жүргүзгөнбүз? Биз өз жерибизде, өз элибизде, өз мамлекетибизде ээн эркин басып жүрүш үчүн уруксат алып жүргөн күндөрүбүз кечээ эле болбоду беле? Ал азамат ошону эңсеп аткан болсо, биримдик деп баардык жерде жүрөт, евразийский выбор деп. Евразийский выбордун кереги жок, мага кыргызский выбор керек. Мен өз элим менен өз жеримде жашагым келет. Мен өз каада салтым менен өз динимде жашагым келет. Мен өз тилимде сүйлөгүм келет. Мен өз тилимде түш көргүм келет. Мага кажети жок. Алтын капаска салып койгон куш дагы сайраганын токтотот. Мен анча мынча нан жеп, чай ичип, курсагымды тойгозсом дагы, ээн эркин өзүм каалаган жагыма баскым келет.